Экскурсияга келдик, экскурсия аябай жакты. Биз ойлогондон дагы таза, сапаттуу, эң жакшы өндүрүлөт экен. Колдонулган азыктар бүт натуралдуу, эч кандай мындай химикаттар жок. Ошонусу абдан жакты бизге. Буга чейин эч жерде көрбөгөн нерсеге күбө болдук. Даже жумуртканы дагы жууп, анан иштетилет экен. Ушул нерсе мени таң калтырды бүгүн. Анан байкаганыбыз, бул жерде тазалык өтө жакшы сакталат экен. Баардык эми өндүрүшчү стандартка жооп берет экен, өтө жогорку деңгээлде жасалат экен, адалдыкка басым жасашат экен ар бир товарга. Барбол эми мынтип тамтуң басып келаткан, уже эми жүгүрөйүн, жүгүрүп кетип атат. Ушундай күлүк эмелерден болсун, фирмалардан. Азыр Гүлбол компаниядан чыккан.